Жака келип эле. Жерден алып келе коелу. Жака алдырып. Келиңиздер, саламатсыздарбы? Директор сиз. Директор бул жак. Болуп атасыздар. Ушул жер. Канча орун болот? 275. Эки кабат болуп, бул баягы жеринен суу чыгып кетип, бир топ жылдан бери токтоп турган жер болчу. Ооба, котлован казганда канча болду? 5 жылдан бери турабы? Бештен көп, 7 жылдан бери. 7 жылдан бери. 7 жылдан бери. Анан быйыл кийин турабыз. Мына эми мына эмне фундамент ошондо? Неме да, 2023кө кудай кааласа, Шамил Карыбевич катуу аракет кылып атабыз. Буюрса, ошо туура жүргүзүп алсак, жылдын аягына чейин бул жер бүтөт буюрса. Себеби бул жер боюнча көптөгөн адамдар кайрылган. Биздин досубуз бар, Арслан деп, ол да кайрылган. Көп жылдан бери Бишкекке чейин барабыз. Эми 2000 болсо. Строительный эме компаниянын эмеси жокпу? Жок, прораб бар азыр. Прораб каяка кетти, прораб? Бул эми асты эмне болду? Асты эмне? Могул өзү 275 орундук мектепте өзү негизи. Планда алды жагы. Могул жагын могул неме жака карап турат. Жол жака, нары жака карай. Анан негизи могул спорт залы. Немеден баштадык, конференция залдан. Себеби биз ошол жактан бери карап бүтүрөбүз деп. Конференция залдын азыр каркасы коюлуп атат. Анан могул жанындагысы мына учебный блок. Мына ортосундагылар эмеси, галерея. Мына спорт залы да негизи. 67ге эки этаж болобу, э? Ооба, эки этаж. Канча сумма кетет экен жалпы? Мына суммасы Тендерди басып сметасы 59 миллион. Бул мурдакысы бекен? Мурдагысы, 2015. Азыр анык эмес да. Жаңы фактически төлөп берет азыр. Азды калды, анан биягына кетип калды, 9-10 миллион. 10 миллион. Азыр бүгүнкү күнгө 10 миллион бөлүнгөн да. Могу көрүнүш экен ошондо, э? Ооба. Жаман көп здание болуп кетти го бул. Типовой стандартта салынып атат, эми баардыгы ичинде балдарга бүт шарттар каралган. Азыр кайсы мектепте окуйсуз? 75. Азыр мына жерде окуйм. Азыр ичкери кирип дагы көрүп кеткилечи, шартыбызды дагы түшүндүрөлү, көрсөтөбүз. Бизде кудай буюрса мындай план кылып атат да Айбек Жапарович. Мына жерде бир детсадтын ачылышы болот экен, кийинки 6-күнү. Ошого келгенде Госстройдун жетекчисин ала келейин деп атат. Минтранс менен кошуп. Ошо келсе, ошого дагы көрсөтсөңүздөр жакшы болот. Кийинки жума келебиз, ошондо эме кылабыз. Мына жерде дагы бир мектептин жолун көргөн келем деп атасызбы? Жайын. Мектептин кошумча корпус курулат мына эмеде, 48ге. Ошондо үч төрт мектеп бар да общий. Ушунун ичинде спорт залы болот, мынанын ичинде? Ооба, ичинде. Баягы актовый зал да ушунун ичинде болот. Мынау Актовый залы мына болду, конференция. Мына башталган. Анан мына учебный корпусу узуну мындан айналып түшкөн. Канча окуучу окуйт? 200. Азыр Мектеп кайсынчы салынган? Мектепчи мен неме, мен алтынчы классымда ачылган ушул мектеп. Эскилигибиз жетип, колдорубуз тешилип, потологубуздан суу тамчылап. Эми ушундай Класстан шыккан суу агып атат да ушул. Азыр көрүп коелучу анда. Чыгайлы. Чечип берели. Мына жактан баштап көрөлү, а? Биринчиден көрөлү. Райондо 12 мектеп былтыр жанагы 5 менен турган мектеп. Үчөө эле калды. Анан кийинки жаңы мектеп салынган жерде жаңы мектеп салынды. Салынбаган жерлердин баарына эшиктерди алып, анан отопление киргизип бердик паровойчу. Район боюнча үчөө калды эми. Бул жаңы мектеп салына турган болсо, бул мектеп сноско кетеби ушуну? Эми аракет болушунча алып калганга аракет кылып атабыз. Кишилер ремонт кылыпчы, дагы подготовительный эме ачыптыр. Таяр нерсени бузганга дагы. 300 орун азырча. Уктай бересиздерби? МЧСтин заключениясынын негизинде иш алып барабыз да, себеби өтө кооптуу бүгүнкү күндө кайра алып калуугачы. Аны основание эгер боло турган болсо, МЧС уруксат берсе, ошонун негизинде. Мындай кылыш керек да. Кыйын да. Жаңы мектеп ушул жерге салынгандан кийин бул жер снос болуп, бул жер садик кылып коюш керек да. Эгер мүмкүнчүлүк болсо. Садик кылып. Капитальный болбосо кыйын. Жанагындай, эгерде уруксат берсе. Берсе, анткени калтырыш керек. Ар бир кабинет эң жакшы классыбыз ушу дегенде уже элестетиңиздер да. Чоңураак мугалимдерибиз полдон кадимкидей түшүп кетет, жабылган полдорубуз аябай көп эмедечи. Бул деген Азыр жамгыр жааганда челек коебуз да, кадимкидей приятный айттым азырчы. Эч ким жашабайт аякта. Спорт площадкасы бар экен, ошондо бар экен площадкасы. Биз жакында неме, Госстрой менен чогуу келебиз, ошондо дагы бир келебиз, көрөбүз, баардык мектептерге барабыз. Түрлүү кооперативге да барабыз, буга да келебиз. Андан тышкары 7-8 мектепке барабыз. Бир күнүн ичинде кыдырып, баарын көрүшүбүз керек болот. Ошондо ушул маселени силер айтасыңар, элди чогултуп келгенде, мисалы, катуураак айтсаңыздар, биз ал жактан полный кылабыз, өз көзү менен көрсүн. Чындыгында бул жерге жаңы мектеп керек экен, аны көрүп отурабыз. Бул мындай мектептер азыр чындыгында калып атат да. Ошондуктан жаңы мектепти титуларына киргизип, немесин, калган акчасын котортуп, 2023, кудай кааласа, ачканга аракет кылабыз жылдын аягына чейин. Буюрса, аны жергиликтүү бийликтердин өкүлдөрү. Жамаат. Түшөм деп калыптыр, э. Түшүп эле калат, этият таппасабыз да. Түшкөндөрдүн жамап атабыз. Класс жетишпей, суккана кылып отурабыз ушул жерде. 45 жыл болсо жетип калыптыр да. Аларын жамайбыз. Көрсө, ал боюнча маселе жок. Бүгүнкү күндө бир аз эң эме төмөндөгү мегабайттагы компьютерларда мына иштеп атабыз. Офистик программаны гана кармайт, андан наркы программаны. Былтыр министрлик өзү берди. Былтыр эмес, көп жыл болду мен. Жок, бул былтыркы эмес, буга көп болду. 2004, 2004-жылы алынган. Кыргызстан боюнча министрликтен грант келип, ар бир мектепке 10дон, 15тен, эмесине карап, окуучуларына карап бөлүп берилип, Бизде 72. Жок, бизге жеткен эмес, ал типовой мектептерге берилген, э. Типовой мектептерге берилген, бизге берилген эмес. Баардыгы 147 мектеп, 133 мамлекеттики, 14 жеке Ар менчик бир мектеп. сырттан жамгыр жаап да, баягы ушул күндө ушундай балдар окуп аткандыгы ичиң ачытырат экен. Жана мүмкүнчүлүк болушунча мынтип таза кармап, гүл коя калабыз, коя калабыз, жууп, тазалап. Чар орто мектебинен садик мектеби. Принтерге иштеп атабыз, аракет кылыпчы. Жаңы салып калса. Буюрса, болот. Санын көбөйтсөк, өзүбүздүн балдарга дагы кайрылып атабыз спонсор издеп. Анан азыр келип калганыңарда, анан силерди дагы спонсор кылып калалы деп атабыз. Болду эмесе, ар бир класска бирден болсо. Бирден болсо гана. Эми заманбап биздин балдар деле ошондой типовой мектепте окуган балдардан эч нерсеси кем эмес, ошондой эле окусун, ошондой эле билим алсын. Каникул качан бүтөт? Он эме 24-үнө чейин. 10унан 24-үнө Онлайн болот, 24-үнөн окуу башталат. Биринен 8-ине чейин официально пока, январдын, ал уже. Жок, декабрдын 20-сына чейин онлайн. Каникул 1-инен башталып, буюрса, 11-ине кайра окууга кайтабыз. 11 январда. Январда. Эми максатыбыз баягы улам эле жалпы эмес, мына азыр Нурбекчи айткандай, колдоо аябай күч. Өкмөт тарабынан 266 миң бөлүнүп, эски мектеп ушинтип айтканыбыздан, өкмөт тарабынан бөлүнүп, азыркы күндө 25-инен кайтарым байланышы менен видеонаблюденияга акча бөлүнүп атат. Ал жагын да карап атышат, акыйкат жардам бериши, билим сапатты эски деп таштап койгон жок. Бирок эми мындай шанс келбейт, айтпасак болбойт да, баягы неме, бала ыйлап алса неме дегендей, мындай жактарыбыз дагы абдан көп да эмичи. Мына жамактар, Карабастан мына алгар. эме кылган жакчы. Мына. Эми 45 жыл болсо, чынында жетип калыптыр. Ооба, түшүп кетебиз. Канча сел кирип кетти дагы, пышык. Анан ошого карабастан өкмөт деле мына эми эски дебей эле, 266 бул оңой акча эмес да. Бир жол крыша салмашкан өкмөт. Тынбай, тынымсыз карап атышат, бирок. Жакшы, неме кылабыз, мен январдын 11-ине чейин Бишкектен салып берем анда сизге. Неме кылгыла, чоң рахмат. Өзүңүз карап неме кыласыз. Буга чейин Арслан деле айткан эле, мен айтпай эле, анан сюрприз кылып неме кылайын десем, мен ойлогом, каникул узагыраак болот деп. Каникулдан неме кылабыз. Рахмат сизге, рахмат, буюрса. Жакшы.